Дедик, наристеге наристедей таза кол чабуу болуш керек. Сиздердин кол чабууңуздардын коштоосунда ошол садиктеги баланы чакырып коелу. Келе кой, укам. Салам алейкум. Алейкум салам. Каяктан келдиң? Я. Каяктан келдиң? Мына. Аяктан келгенин көрдүм, бирок негизи каяктан келдиң? Аксыдан. Гүлжигит Сатыбектин үкөсү экенсиң да? Сакалчанын үкөсү. Жок, өзү кичинекей эле, просто ушундай көрүнүп калган да мындай. Атың ким? Максат. Ошону жөн эле Максат десе болбойбу? Жок, менин досторум эшиктин алдына келип мени чакырганда «Максат» дейт. Ошого Максат экен да? Ооба. Жакшы, Максат, эмне өнөрлөрүң бар? Толтура. Мен ырдайм, бийлейм, анан эме жаныбарларды тыңдайм. Жаныбарларды? Ооба. Кандай жаныбарларды турайсың? Үй жаныбарларын. Үй жаныбарлары. Мышык, ит. Кой, бар жогун. Кой. Тура берейинби? Тура. Эме бала мышык менен кыз мышыктын кечинде дискотекага барып келейли деген тура берейинби? Эме, алар да дискотекага барат экен да, 14-февраль деп, а? Жок, баягы детсадта үйрөткөндө турмушка салыштырмалуу. Турмушка салыштырмалуу. Эме кыз мышык балкондо турат да, анан бала мышык жерден чакырып атканы. Эмиш! Качырып жүрбөдүңүзбү? Жакшы, жакшы турайт экенсиң. Дагы кайсы жаныбар турайсың? Эме күчүк. Жана үйдөгү күчүк? Ооба. Күчүк чакырганды билесиз да? Ой, күчүк багып чоңойгонбуз да. Мен уктап аткан күчүк болом, чакырсаңыз. Күч, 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 күч. Лайка, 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 лайка. Күч, күч, күч. Күч, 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 күч. Эй! Чап! Шымдын баарын өлтүрдүң, э. Кургап калат. Биртте учура турган күчүк экен да бул да. Дагы кайсы жаныбар? Эме короз. Короз? Ооба. Кадимки эле. Тоок болуп бересизби? Иә. Же. Жакшы, жакшы. Жакшы. Семиз короз экенсиң да. Эртеси эле шорпо болуп кетчү дейсиң. Жакшы, дагы кайсы нерселерди кыласың? Канаттуулардан дагы эмнени турайсың? Канаттуулардан неме? Канаттуулардан. Самолет. Канаттуу. Анан сүйлөп жүрүүчү. Макул, турачы. Көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар, урматтуу жүргүнчүлөр. Аба ырайынын кескин өзгөргөнүнө байланыштуу самолетубуз учпай калды. Учпай калган самолетту туура айтып турбайсың. Жакшы. Дагы кандай өнөрлөрүң бар? Эме мен ырдайм. Ырдай? Ооба. Ырда? Биринчи класста Алипе Майрамды айткан ырымды айтып берейинби? Макул, айт, айт. Ай, пароз, пароз, канатыңды алга соз, сени менен бирге кеткен Москвага биздин дос. Дагы ырдайынбы? Конечно. Эме. Кандай ырдайсың? Самолеттогу Жамилянын ырын ырдап берейинби? Ырда, ырда, ырда. Асманда самолет учуп кетип атат, ичинде Жамиля ыйлап кетип атат. Ыйлаба, Жамиля, өлтөрөйсүң, Уруңдун атын Максат коесуң. Сен өтө таланттуу бала турбайсыңбы? Окшошуп атабы? Аябай окшошкон үчүн жыр кылып атат дедим баары. Дагы кандай өнөрүң бар? Эме, биздин айылда Полот аба деген бир четкий чал бар да. Полот аба. Ошол 18 жашка чыкканда Зүбайым деген кызды сүйүп калып, ошого айткан ырын айтып берейинби? Айт, айт. Эме, Полот аба өзү мондай киши. Неге мындай киши? Кемпир кызганып, көзүнө зым тыгып жүргөн. Бу балдар, мен 18ге чыкканда мына Өзгөнгө барып, бир Зүбайым деген кызды сүйүп калып, ошого айтып, бир арманым бар эле, ошону силерге ташап берейин, а? Алтыдан бакса дүбәл, ошол Зүбайым, жетиден бакса дүбәл, жете албадым, Зүбайым. Өзгөн күрүч аштамдап бере албадым, Зүбайым. Өрүктөй кызыл бетиңден өбө албадым, Зүбайым. Балчылыктай белиңе тартынбай мага келиңе, тартынып турсаң, Зүбайым, нары карап кет. Ага жери бар да, бирок Полот абаң көзүн тура эле чукуп алыптыр кемпиричи. Болбой калдыбы? Полот абаң муну дальше ырдаса, эки көзүн тең чукуп алмак экен. Максат Тасмаев. Союзбек Сейитказиев. Мистер Мык. Рахмат. Кол чаап, кол чаап коштоп коебуз.